Мынакей, туугандар, биз учурда Сани Палфингер заводундабыз. Келиңиздер, силерге заводдон түздөн түз Палфингерди иштеп чыгарылган жеринен силерге манипуляторлорду көрсөтүп берейин. Бул заводдо Палфингердин баардык түрдөгү манипуляторлору чыгат. Кааласаңыздар, мындай трассовой манипулятор, кааласаңыз, робо манипулятор, Палфингердин баардык түрүнөн түздөн түз заводдун өзүнөн жапжаңы 2025-жылда, 2026-жылда иштеп чыгарылган варианттарды бизден сатып ала аласыздар. Мынакей, туугандар, силерге кааласаңыз, ушундай түрдөгү робо манипуляторлор, мынакей, баардык түрүнөн бар. Бул чоңдору, орточолору, тетиңде кичинекейлерине чейин баардык түрү бар. Баардыгы мына Палфингер. Кимге ушул сыяктуу робо манипуляторлор керек болсо, кайрылыңыздар. Силерге баардык түрүнөн мына заводдун өзүнөн арзан бааларда бат жана сапаттуу жеткирип беребиз. Кааласаңыз, тетигиндей 4 тонналык, 6 тонналыктары деле бар. Мына чоң трассовойлор азыр установкалар ховолорго, шахмандарга орнотулуп атат. Мынакей, каалаган шассиңизге орнотуп беребиз. Кимге кандайынан керек болсо, кабарлаңыздар. Кааласаңыз, установка, кааласаңыз, полностью машинаны даярдап, платформа, эвакуатор же борту менен жүк ташый турган кылып, каалагандай түрдө жеткирип беребиз. Байланышыңыздар, силерге бат жана сапаттуу, ыңгайлуу бааларда жеткирип беребиз. Мынакей.